Без деньги дейбиз, а? Деньги. Деньги – это хороший работник, да? Вот. Ушел деньги не когда без акцияга айландыра алган киши байыт экен, да? Потому что, биринчиден, если акчаны деньгиге айландыра алсан, биринчиден бул доход тап келип турат экен. Көрдүңөр, э? Доход тап келип турат. Экинчи жакшы жери, бул еще, мисал үчүн, если Apple компаниянын акциясын биз 2010 жылы алганыбызда, азыркы күндө 170 доллар болуп турат. Экинчи жагы бул рост дайыр, өсүп турат экен акчама. И үчүнчү преимуществосу это бүгүн акчаны тапкандан дагы сактап калыш кыйын болот. Туурабы? А он еще оказывается деньги сохраняет. Вот сохранение и приумножение финансов деген ушул нерсе болот экен. Вот секрет жизни. Секрет финансов. Көрдүңөр? Вот. Как раз бүгүн бизде ушундай бир дүйнө жүзү боюнча экономический кризис кетип атат. Баарыбыз ойлонуп атабыз. Кантип акчаны сактап калсак, кантип эртеңки күндү ойлоп ар бир адам коркот. Мисалы үчүн турабы? Вот. И соода жок. Кризис. Видите? И вот как раз ушул мезгилде есть такие возможности, оказывается, ушул нерсе менен көбүнчө капиталисттер колдонот экен да. Когда кризис болуп атканда активдерди арзан алып туруп, анан но надо, оказывается, тоже здесь быть экономистом, да, көтөрүлүп ошол мезгилде анан кийин байышат экен да. И вот как раз бизде азыр кайсыл тармакка акча салсак болот. Бүгүнкү күндө азыр биз колдонуп аткан транспорт уже устарелая технология болуп эсептелип атат. Себеби бүгүнкү күндө бүт дүйнө жүзү уже түшүндү, что ушул машиналардан бизге пайдасынан зыяны көп болуп атат. Вот первая проблема. Это пробка. Вот Кытайда ушунчалык кеңири кылып жол салышты. Однако проблема чечилген эмес. Бул Индия. Вот Европа. Вот она, бул биздин Ош. Но Вьетнам. Уже машина менен аралаштырып алды. Вот Москва деле ушундай болот. Вот. Это глобальность, да? Глобальность. По всему миру одна проблема. Вот. Экинчи проблема – это экология. Ушунча дүйнө жүзү боюнча топливо иштетилип, ушун баары выхлопной газдан атмосферага чыгып, сейчас парниковый эффект бол, телевизорду койсоңор эле, бул жакта токой өрттөнүп атат, бул жакта ледниктер эрип атат, суу ташкындап атат. Вот это уже бизде, например, Кыргызстанда глобальный аномальный жара болот. Уже ледниктер аябай эрип атат. Мөңгүлөрүбүз. Вот. Ошон үчүн үчүнчү проблемабыз это аварийность. Оказывается, дүйнө жүзү боюнча 1,5 миллион жылына адам өлөт экен. Именно дорожно-транспортный происшествия. А вот автомат Калашникованы именно адам өлтүрүш үчүн чыгарган. Но андан ошончо адам өлбөйт экен, как от ДТП. Правда? Вот три проблемы. Вот именно ушул үч проблеманы чече турган жаңы транспортту биздин российский ученый, почетный член космонавтики СССР, 200 научной работы свар, 150 изобретения свар Анатолий Эдуардович Чиницкий, 40 жыл мурун уже билген экен дагы жаңы бир транспорт ойлоп чыккан. Бул струнный транспорт Юницкого деп 5 метрден 50 метр бийиктикте кете турган жолдор. Бул жолдор эч кандай рельеф тандабай. Бул транспортная система деп айтылат. То есть вокзал дагы өзүнүкү, жол дагы өзүнүкү, ичинде үстүндө жүргөн машиналар да өзүнүкү, да? Вот как метро, только это воздушное метро. Эми ушул азыркы московский метрону салганда биздин жолдор 20 эсе арзан экен. Железная дорога салганда 10 эсе арзан болот. А жөнөкөй асфальт жол салганда 4 эсе арзан болот.
И срок эксплуатации 100 жил. Без ремонта может. Любой салынган жол 6-7 жылда өзүн актайт экен. Вот и биздин транспортна может суунун үстүнөн, токойлордун үстүнөн любой рельефте кете берет. Биздин транспорту көбүнчө ушул монорельстер менен адаштыра беришет, үстүндө кеткен үчүн. Но это совсем другая конструкция биздики, металлоконструкция деп коет, аябай материалы затратный эмес да, биздики че өтө аз затрат болот. Вот экономичный. Анан биз